Республикабызга ден соолук каалайбыз да, ушу иштериге ийгилик каалайбыз. Ушунчалык жаштарды колдоп, эме кылып атканыга Алла ыраазы болсун. Жакшы өткөрүп. Жакшы өткөрүп, ушу акабызды уят кылбай, ушу Төлөсүн эмесини жакшы кылайлык. Саркенин эми суранычы. Канча акчасын көрбөйбүз. Грубийин көрөбүз. Ачыгын эле айтып коеюн, жан тартты дебегиле. Туурусун айтып. Жок. Саркен. Жаш балдар өсүп келди. Буларды өстүрүшүбүз керек. Максат бирди алыш эмес, максат көңүл ачып, мага топ душман кылгандан топ, дос кылгандан да. Бири бирибизди сыйлап, атыш оюн көрсөтөлү, а? Бола берет. Мен алдымдан барасың, бар мына топ колуна. Судья гана бурулат. Кругом кылат. Калган ошол бурулганда резко жайласыңар. Айтты, бирөө телефон менде. Ассалому алейкум, Төлөс эли. Бүгүн мына Акем Экшибаев бүгүн футбол көрүп атат экен. Төлөстүн биримдигин, жаштарды биримдикке чакырып, элди ынтымакчылыкка чакырып, ушул акабыз 3 жылдан бери ушул Москва шаарында, башка шаарларында жүргөндөрдү Төлөс биримдигине чакырып, ушул футболдорду берип жатат. Анча мынча жакшы жамандыктарда элге жардам көрсөтүп, ушул биздин акабыз элибизге жардамдар көрсөтүп атат. Элибиздин ынтымакчылыгы жана тынччылыгы болуш үчүн ушундай жакшылыктарды өткөрүп жатат. Давай бак. Бишине айт майрам менен. Бул эң жакшы мындай айтканда жаңы жыл да. Бул идеясына өтүшөт. Эң жакшы. Бири-бириңди капа кылбагыла, ака. Тынч эле ойнойлу. Тынч ойнойлу, бири-бирибиз. Көргөндө айтам, колуң мындай болуп калма. Колуң иштеген улам. Толчок болсо эми кол иштеди дебегиле, желке менен урганды мен эндебейм. Сүйүштөп болот. Төлөс жамааты ушул Москва жергесинде ушул жаштардын башын бириктирип, ушул турнир уюштуруп бератканыңыздарга чоң рахмат. Ушул Төлөс айыл өкмөтүнүн 96-жылкы жигиттеринин атынан силерге ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ушундай демөөрчүлүк кылып, жаштардын башын бириктирип жүрө бериңиз. Москвадагы жана Кыргызстандагы Төлөс команданын капитаны болгон Канатбек уулу Арызбек атым. Жана жаштарды, Москвада жана Кыргызстандагы жаштарды футбольный командага, волейбольный командаларга, бойцовский клубка чакырып кетем. Ошолорго демөөрчүлүк кылып жаткан Аким Эшматов агабызга жана башка агаларыбызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Модасы спорт. 3 жумадан бери ойноп аткан бүгүнкү финал оюнуна дагы келип катышып отурабыз. Биз 1983-жылкылар келип, өзүбүз дагы ушу жаштар менен уюм көрсөтүп, бүгүн жакшы оюндарды кылып, болушунча аракет кылып, болеть этип, утулуп калганыбызга көз карабай, а досум, таарынбай эч кимден. Мени ушу Адыл Аким акабызга дагы чоң рахмат. Ушунчалык Москва жергесинде жаштардын баардыгыбызды бириктирип, башын бириктирип ойноп атканыбызга чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. И мына өзүбүздүн үкөлөр, агаларыбыз ушу Өзүбүздүн Төлөстөн чыккан, кызмат кылып жүргөн ушул эмени жетектеп, Кылычка чоң рахмат. Ушунчалык адамды чогултуп, мына ынтымак кылып, баардыгын биримдикте, биримдик менен жел көгөрөт дейт. Баардыгыбыз биримдик болуп, көп түкүрсө көл болот дегендей, көп нерселерди бүтүрдүк. Жакшылык, жамандыгыбыз ушу төлөстүк элдер менен өтүп атат, а, досум? А, жакшы, мен ыраазымын. Ушунчалык болуп, мына жаштарды дагы мен чакырамын дайыма ушундай ынтымактыкка келип ойноп. Ушул футбол, не только футбол ойной алам, биз деле ойной албайбыз, а, досум? Утулсак дагы келип күлүп, ушу укалардын кичине болсо дагы көңүлүнү көтөрүп кетели деп. Москвада өзү көңүл көтөрүш өзү негизи кыйын. Ар жерде иштейбиз, зеректилерден ругаться этебиз, башка кылабыз, урушабыз, урушугабыз, зарплата ала албай калабыз. Квартирага келсең, анан көйгөй эми көп да. Мындайча айтканда, бир жумада келип бир ойноп кетиш мен үчүн бул эң жакшы нерсе, ден соолукка пайда. Ошон үчүн мен ушу төлөстүктөргө баардыгы рахмат айтам, что келип ойноп, бүгүн эч ким чыр чатак кылбай, ынтымагыбызга мен көз тийбесин. Жолдорубуз бүтүп атат, мына айылда көп нерселер бүтүп атат. Мына үкөлөрүбүзгө рахмат, жаш болуп алып, сый жакшы бизге караган. Ончо мынча кутуна тээп койсок дагы үн чыкпай калат, а, досум? Ошол ийгилик, дагы дагы ушундай далай далай оюндар боло берсин. Аким агабызга ийгилик каалайбыз, ушу ойлогон ой максаттарына жетсин дайым. Давайте бирөө телефон мендеги. Баягы айткан сөзү да. Кол кичине иштегенде улам. Силердикини бириңе тартып, бириңе тартпай. Эгиз карап берем. Мүмкүн түшүнөсүң. Биринчиси предупреждение, экинчиси желтый. Же эките желтый деген чийип кетебиз. Я вообще көргөнүн айтам. До свисток ойнойбуз. 94'den 90. Чын жүрөктөн куттуктайм. Аллахтын ушундай карагыла, ушу жума ичи жамгыр болма. Аллахтын бүгүн курбан айт болгон күнү канча миллиондогон, жүз миңдеген мусулман туугандар ушундай айтып, эртең менен укканда кандай күн жаркырап чыкты. Финалды ушу күнгө койгон дек, Аллахка табакел кылып карагыла, күндүн кандай сонун болуп чыгып турат. Аллахка чексиз мактоо, шүгүрлөр айтайлы. Ушундай мусулман кылып, биз ушундай майрамдарга жеткизип, ушундай ар бир жашоонун ар бир мүнөттү бизге жеткизүүдө, ушу кадырына жетүүдө, ата энелерибиздин, мекенибиздин кадырын билүүдө, ошону бизге жеткизген биздин биринчи мугалимибиз болгон пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга бир салават айтайлы. Анан экинчиден, Аллахка шүгүр, чексиз мактоолор болсун, мамлекетибиз бар биздин. Биз кээ бир элдерге окшоп мамлекетибиз жок эл эмеспиз. Биз Кудайга шүгүр, ишибиз болобу болбойбу, биз коркпойбуз. Биздин аркабызда үйүбүз бар, айылыбыз бар, биздин элибиз бар, биздин калкыбыз бар, биздин президентибиз, премьер министрибиз жана аким өкмөттөрүбүз бар. Буга дагы чексиз мактоо, шүгүрлөр айтайлы. Ошондой эле ушу турнирди билесең, мына уже 5-жылга карап кетип атат. Кудайга шүгүр, уже мына жыл болуп, Төлөс айыл өкмөтүнүн жаштары бириги уже дос болуп. Ушинтип бири бириңди уже достошуп калдыңар. Азыр карап турсак, чай ичсеңер же бир жерге барсаңар, уже дос болуп басып калдыңар да, мурункудай айыл айыл болбой. Ушундай ынтымакка, ушундай бизди биримдикке чакырып, ушуну аз болсо да каржылап аткан, ошо биздин демөөрчүбүз болуп аткан Аким Эшматов агабызга да чоң ыраазычылык силердин атыңардан. Ошондой эле мына ушул оюнда командалар болуп келгенде, эң главный бул жерде стресске, бар жогу сөккүңөргө, бир жаман сүйлөгөн сөзүңөргө чыдаган мына судьялар болот. Мына ушул судьялар оюнду кылат. Оюнду келип ойноп коюп, чыгып коюп, а бул дейиш, бул оңой эле. Судьялык кылыш өтө кыйын. Анча мынча адам бул жоопкерчиликти мойнуна албайт да. Ошон үчүн мына ушул балдарыбызга, Мирланга, Азаматка, Талант акеге, Уланга, Рашидке чоң ыраазычылыгыбызды билдирели. Ушинтип адилеттүүлүктөн тайбай жүрө бериңиздер. Биз сиздерге ишенип дайыма. Азамат, Мирлан келечектеги немелер. Ушинтип дайыма ответственность алып, анча мынча адам колунан келет да судьялык кылыш. Дайыма ушинтип чыгып, буга дагы дух керек. Ошон үчүн дух бар жаштарыбыз, дух бар акелерибиз, досторубуз бар экени менен биз сыймыктанабыз. Сиздерге чоң рахмат. Эми сиздер билесиздер, мына акыркы 20 күндөн бери, даже бир айга жакындап калды. Былтыр Төлөс лигасы футбол башталып, Аким Эшматов агабыз ошол демөөрчүлүк кылып, былтыр ошо инициативаны көтөргөнүбүздө, майли, мен демөөрчүлүк кылып берейин каждый год деп, азыр мына волейбол аялдардыкыны, футбол балдардыкын Төлөс бойцовский клуб 3 жылдан бери спонсировать этет. Максат элдин биримдиги, ынтымагы. Ал жерде бир мансапка же болбосо бир бийликке ушул эптеп мына ушундай неме кылып атып жетип эмес. Ал адамга чынын айтсам барго, өзү айтмакчы, алды аркасы уже жетишип калган адам да. Максаты ушул бир Кыргызстандын бир чекеси болгон ошо 25 миң эли бар Төлөстүн жаштары бөлүнүп жарылганды токтотуп, бир биримдик ынтымак болсо, ошол дагы Кыргызстанга болгон бир салым болуп калсын деген эле максат. Ушул максатта биз мына быйыл Москвада дагы ушу Төлөс айыл өкмөтүнүн эч болбосо жаштарын чогултуп, ушундай жаштар жыл-жыл болуп, айыл-айыл эмес, дос-дос болуп, ака-ука болуп, ушинтип агайыны болуп, бир ынтымак биримдикке келсе деген эле саясат жүрүп атат. Эми көрүп атасыңар, азыркы күндө кичине тынч эмес болуп кетти мамлекетте. Эми ошондой чоң саясатка жетсе дагы, кээ бир дөдүрлөрдүн аркасынан түндүк-түштүк болуп бөлүнүшүп атат. Азыр кайсы сайтка кирсеңер, уже али баягы элди бөлүп жаргандар бар, ошого жол койбойлу. Биздин максат биримдик, бул биримдик. Биздин максатыбыз да ошол. Ошон үчүн биримдик, ынтымак ааламга жол айылдан башталат. Мамлекет ал, мен кечээ дагы жаздым, бул президент же болбосо премьер-министр же болбосо бул ошол Ош, Бишкек эмес, бул бизбиз. Биз мамлекетпиз. Неме дейт го, бетей калат, бел калат, бектер кетет, эл калат. Биз эл калабыз. Мамлекет бизге керек. Демек, мамлекет бизге керек болсо, биз мындай провокацияларга алдырбай, бөлүнүп жарылууга алдырбаганды эмнеден баштайбыз? Айылдан баштайбыз. Айыл-айыл болуп, көчө-көчө болуп бөлүнбөй бириксек, мамлекет демек калат, демек биригет. Эртең келечектеги ошол жерге барып отура турган, ошол түндүк түштүк кылбай элди бириктирип кала турган бул бизбиз. Биз качан гана иманыбыз жүрөгүбүздө болуп, духубуз, спортубуз, физический немебиз бекем болгондо, биздин мамлекетте эч ким келип бөлүп жарып кетпейт. Пока мына ушул эр жигиттер, акелер, укелер, эркектер бар экен. Демек, дайыма эркек болуп, дайыма сабырдуу болуп, дайыма иманыбыз жүрөгүбүздө болуп жүрүү бул биздин максатыбыз, биздин лиганын максаты, биздин демөөрчүлөрдүн максатыбыз. Ошондой эле өкмөтүбүздүн дагы ошол жаштар депутат болуп, көпчүлүк жаштар экен, алардын дагы максаты 2 жылдан бери аракет кылып аткан ушу биримдик, ынтымак болсо. Кудай кааласа, мынакей 5 жылдан бери аракет кылдык, азыр Төлөс биримдик кыйла жыл-жыл болуп биригип калдыңар. Биз ойлойбуз, бул менен токтобойбуз, бир 2 жыл, 3 жылда Ноокат районун ушинтип бириктиребиз, Кудай кааласа. Биз аны менен токтобойбуз, андан кийин 10 жылда Ош, андан кийин Кыргызстан. Себеби баардык нерсе кичинеден башталат. Биз бөлүп жарууга жол койбойбуз. Кудай кааласа, биримдик, ынтымактын идеологиясын тутуп, Аллахтын ыраазылыгын тапкан жаштардан болобуз, Кудай кааласа. Эми арзулаган мына Аким Эшматов агабыздын демөөрчүлүгү астында кичине акчалай сыйлыктарыбыз бар. Кудайга шүгүр, Москвада жыл-жыл чыкпай калат деген сөздөргө карабастан, ишмиштерге карабастан 16 команда чыгып берди. Ошол 16 команданын келип ойной берген 12 командасына да мен чоң ыраазычылыктарымды билдирем. Капитандар өтө сонун оюндарды көрсөттү. Бир уруш талашсыз эң сонун оюндарды көрсөтүп берди. Азыр арабызда болсо болбосо да, мен ошол 12 командага дагы ыраазычылыгымды билдирем. Как Төлөс лигасынын жетекчиси катары, себеби ошолор келип ушул оюнду кызытып берди. Эми пешене тагдыр экен, жана оюндун күчү себеби менен кээ бир футбол чеберчилиги менен 4 команда бүгүн финалды өткөзүп бердиңер. Өтө чоң силерге да ыраазычылык. Себеби бир чыкпады же бир урушу кайра бириң көрүп аттык. Сыйлап ака катары кээ бир өткөзүп койсо дагы колуңарды берип Өтүп кетип аткандар. Мен бул өтө биз үчүн жетишкендик, мен өтө чоң сүйүндүм да. Бүгүн эми мына ушул мен ойлодум элем, жаштардан команда аралашпай калабы деп, бирок Кудайга шүгүр, жаштар дагы өтө күчтүү командалар келатыптыр. Ошолорго үлгү болуп, мына 1998дер бүгүн төртүнчү орун алды. Мен куттуктап койсом, балдар, ушулардай перспектива көп. Дагы футболду күчөтөбүз, спортту күчөтөбүз, биримдикти күчөтөбүз, сөгүшкөндү азайтабыз. Все, давай, ийгиликтер. Азыр эми жаштарды айтып кеттим. Дайыма футболдун флагманы болуп, мурунтан кана, менин билишимче, 70-жылдардан бери Төлөстүн спортун кармап келген, бул Төлөстүн модасы спорт болуп келсе, номер один бул футбол болуп келген. 70 жылдан бери «Сары алтын» деген команданы билесиздер. «Сары алтын» ушу жаштарга үлгү болуп, ошонун катарында мына биз мына ушул акелерди көрүп, ошо абаларыбызды көрүп, биз ошо футбол ойноп атканда на сигарет чеккенден алысыраак болуш керек экен, жүгүрүш керек экен, дыхание керек экен деп жүрүп, мисалы, мен на сигареттен алыс болуп калгам. Ошолордон үлгү алып атып, жүгүрүш керек экен деп жүрүп, стадиондордо жүгүрүп жүрүп, көптөгөн жерде барып, кыздардын аркасынан калтак жегенден эле калып, ошо футболдун аркасынан жүрүп, Кудайга шүгүр, мына алдыңарда колубуз путубуз аман эсен соо турабыз. Кичине болсо курсак чыгып кетсе дагы бар да жүгүргөнгөчү. Ошо акелерибиз силерден калышпаган, жаштардан болбосо балдары, даже балдардан хам кичинесиңер да. Кээ бир командалар бүгүн силер менен тең жүгүрүп, мына ушу биздин элибиздин дагы спортко болгон баягы голодность, ачкачылыгы ушунчалык күчтүү экенин далилдеп, биздин стариктер бүгүн мына үчүнчү орунду алды. Өтө менен куттуктайбыз. Төлөс лигасы башталгандан бери билебиз, фаворит командалар бар. Ошол фаворит командалардын бири дайыма полуфинал, финалда көрөбүз деп, чекеде баягы балдарды кызыткан спорт кылдырып, акчаларды койдуруп, ал жердечи көбүнүн настроениясын түшүрүп, көбүнүн настроениясын көтөргөн команда бар. Булар былтыр дагы, булар финалда ойнойт, финалдан бөлөк жерде ойнобосо керек. Быйыл деле буларга койгондор көп болуптур эми. 1993тө. 1993 жыл бүгүн өзгөчөлүгүн айтайын, мына команда действительно сборный болуп түштү. Баардыгы айылдан экен. Бир эки айылдан бирөө, мындай эки оюнчу түшпөдү да, мен карап турдум. Баардыгы бир айылдан экен. Булардын ынтымак биримдигиге мен просто сөз жок. Анан Арзыбекти билесиңер, мына 93 капитан. 93 капитан Төлөс, Москвада Төлөс футбол командасынын капитаны. Бул убагыда Төлөстү алда 10 команда капитан болчу. Ошон үчүн 93төргө бир өзгөчө чабуулар. Булардын арасында азыр мага бирөө айтты, Төлөстү алып чыксаң, основной 93төн 4-5 баланы алып чыга бер, основной костяк болот экен деп, 93төрдөн биз үмүтүбүз дагы деле чоң. Дайыма футбол таштабагыла, 10 000 рубль. Төлөс лигасы Москвада ойногондон бери бир жолу былтыр айткан элем, Кудай кааласа жыл болуп аракет кылайлы деп, ошону эч ким аракет кылбаса дагы былтыртан бери аракет кылып, күчтүү команда болуп, айыл болуп түшөбү, башка болуп түшсө дагы өзүнүн брендин жоготпой келаткан. Акыркы мына 8 айдан бери только жыл любой футболго өздөрүнүн достору менен түшүп аткан команда бар. Анан информация катары мага капитан айтып кетти, айтып коеюн, капа болбосун. Бир дагы ничьяз, бир дагы жеңилбей туруп бүгүн мына Төлөс лигасынын чемпиону болду. 1980 дейм да. 1996лар. Мен дагы кичине азыр ойлонуп калам, Кудай кааласа дагы биз дагы өсөбүз, биз да кемчиликтерибиз болду. Азыр мен лучший вратарь, лучший голдорго коет элем. Мен эгерде лучший гол болгондо Мусинин биринчи соккон голго бермекмин. Кудай кааласа дагы көп голдорду жаратасың. Эмки Төлөс лигада Кудай кааласа жакшы голдорго, жакшы вратарларга берем. Анан мен 96лардан лучший вратарга дагы мен как символист катары Кана Байсал. 96лар азыр жашыңар 23тө. Силер азыркы мезгилде Кыргызстандын самый баягы самыйсыңар да. Адашпагыла жолуңардан, дайыма биримдикте, дайыма ынтымакта болгула. Мен силердин биримдик ынтымагыңарды жакшы билем. Төлөс дегенде 96 бренд болсун ынтымак жактан. Түшүндүңөрбү? Аким Эшмат кооздуктан демөөрчүлүк катары 20 000 рубль силердин ынтымак биримдигиңер үчүн. Ушу силердин футболуңарды көрүп, кызытып, өтө Немелер кылган болельщиктер дагы келген, болельщиктерге дагы бир чоң Атабек аке, Батыр аке, Бакыт аке, Талант аке барбы? Келиңиздер. Бизден сүрөткө чыгып коесуңар. Жаштардан сөз барбы? Бир эки ооз сөз. Кел. Кел. Ассалому алейкум, Төлөстүн жигиттери, баардыгыңыздарга ийгилик. Эч качан спорттон кайтпай, дайым спортто жүрө бериңиздер. 93төргө рахмат, жакшы финалды, жакшы ойноп бердиңиздер. Уруштан алыс болдук. Ар дайым ушундай биримдикте жүрө бериңиздер. 96ларга рахмат, жигиттер. Дайым эч качан жеңилбей алда жүрө берели. Ушул уюштуруп берип аткан ушул Аким Эшматов агабызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушундай оюндарды көп-көп уюштуруп бере берсин. Ийгилик баарына. Сочекеге дагы рахмат айтабыз, ушунча уюштуруп, ушунча жигиттин Москвада ушунчасын чогултуп, ушул оюнду уюштуруп берген Кылчекеге чоң рахмат айтабыз. Кудай кааласа, Кудай кааласа, кийинки воскресеньеден оюндар улана берет. Кудай кааласа, может, жыл кылабыз, анда сүйлөшөбүз, өзүбүздүн группа бар. Мен эми айылдагылар айтып коеюн, айыл 5-сентябрдан баштап Аким Эшматов агабыздын лигасы уланат, экинчи Төлөс лига уланат, волейбол уланат, волейбол 35+ болот. Кудай кааласа, 5-сентябрь күнү Самара Каримова келип концертин коет. Төлөс боюнча келип ошол жерде ачылышын кылып бериңиздер, келип ошол жерге күбө болуп кетиңиздер. Ынтымагыңызга көз тийбесин, Аллахым пеш кылсын.